Там уже крандарды полностью установили, да? Иә, полный крандар эки бетине коюлду уже, тиягында дагы, бияка дагы. Азыр биягы көзкөй, азыр подготовка экинчисин эмесин. 飞快的就是到这个了，保时捷第一个就这个，这是我们最重要的。 Жок, эми бир жумадан кийин. Айо. Негизи январдын 21инде болчу, бир жумадан кийин суга жетебиз. 还有一个月了。 Бирок мунун алдында жумуштардын баары бүттү да. Капсула салынгандан баштап 6-7 айдын ичинде мына силер көргөндөй курулуш иштери жүрдү да. Эң негизги биздин талап бул деген экологияга бир да зыян болбош керек, анан болгон нормаларды толугу менен аткарыш керек. Азыркы учурда биз биринчи этапта 1000 тоннага чейин таштандыны өрттөйт деген талапты коюп атабыз, анан кийинки болсо 3000 тоннага чейин жеткирилет да. Электроэнергия чыгаруучусу бул 20 мегаватт бир саатта да, эми бир суткада 460 мегаватт болот. Бул өздөрүнүн эсеби менен 180 000 булар бир жылда электроэнергия чыгарабыз деген ою бар экен, максаты. Анын баарын биз ишке ашырабыз деген ойдобуз да. Толугу менен ошондо качан бүтүп калат? Декабрь айында 2025те булар толугу менен өткөрүп берет. Ноябрь айында иштер бүтөт негизинен, ноябрдын баштарында. А бирок жанакы пусконаладка деген нерселер бар, ошо пусконаладкалардын баарын бүтүргөндө ошондо декабрь айында бул завод ишке кирип калат да.